Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу подписчиктер, саламатсыздарбы? Достор, бүгүнкү видеодо мен Кыргызстандын блогерлери, тагыраак айтканда, Ютубта иштеген ютуберлер канча табаарын көргөзүп берем. Андыктан биз менен бирге болуңуздар. Ал үчүн биринчи биз Ютубка киребиз. Ютубка киргенде бул жакта мен алдын ала жазып койгон элем, Social Blade деп жазсаңыздар Googleга, ошо Googleда Social Blade деген сайт бар. Өзүңүздөр көрүп аткандай, ушул сайтка киребиз. Сайтка киргенден кийин бул жакта поиск бар. Ошо поискка жазабыз. Ошо кайсы ютубер же блогердин көргүбүз келсе, ошону жазабыз. Мисалы үчүн, Кыргызстанда эң белгилүү болуп аткан, Кыргызстанда деле эмес, дүйнөдө белгилүү болуп аткан Арген Сигма бар. Ошону YouTube атыны жазабыз. Мисалы, Арген Бай деп Ютубка кирет экен, жазып издейбиз. Издегенде эле бул жакта бизге ошол YouTube баракчасын чыгарды. Өзүңүздөр көрүп аткандай, 3528 видео жүктөптүр, 12 миллион subscriber же подписчиги бар экен. 2021-жылы 16-майда түзүлүптүр бул неме. Эми өзүңүздөр көрүп аткандай, бул жакта estimated monthly earning дейт. Бул деген ушул айлык кирешеси. Мисалы, айда 1014 доллардан 1 миллион долларга чейин кирешеси бар экен. Бул деген 100 пайыздык эмес, бирок ушундай ыктымалдуулугу бар деп айтып атат. Биз эч качан муну 100% ушундай деп айта албайбыз, себеби бул видеолор, просмотрлор ушул көрүлүшүнө жараша, просмотруна жараша акча төлөнөт да. Ошон үчүн 100 пайыздык эмес, бул бир ыктымалдуулук да, бир 80-70% ошончо табышы мүмкүн деп атат. Ал жак экинчи немеде болсо, бул жылдык кирешеси. Мисалы, бир жылдык кирешеси 1 миллиондон 22 миллионго чейин жылдык кирешеси, бул доллар менен дейт. Бул да эч качан мындай 100 пайыздык эмес, бирок ушундай ыктымалдуулугу бар, ушундай акчаны табышы мүмкүн деп атат. Ал эми экинчи орунда болсо, Кыргызстанда эң белгилүү болуп аткан Атакул акабыздын «Тез кабар» каналы. «Тез кабарды» жазабыз. «Тез кабар». Так, достор, азыр чыгат. Мына бул жакта «Тез кабар» каналы чыкты. «Тез кабар» да бул жакта өзүңүздөр көрүп аткандай, 2017-жылы 4-апрелде түзүлгөн экен. 1 миллиондон ашык подписчиги бар экен жана 9459 видеону жүктөптүр буга чейин. Бул жакта өзүңүздөр көрүп аткандай, мына, 800 доллардан 12 000 долларга чейин айлык кирешеси бар экен. Ал эми 9700 доллардан 155 000 долларга чейин жылдык кирешеси деп атат. Бул кандай, достор? Бул деген мындай 100 пайыздык эмес. Бул эми ушундай просмотр, ушул каналына баллга жараша ушунча табышы мүмкүн деп мындай ыктымалдуулук менен чыгарып атат да. Муну эч качан 100 пайыздык деп эсептей албайлы. Мындан көп табышы да мүмкүн, мындан аз көп табышы да мүмкүн. Ошон үчүн мындай бир 70-80 пайыздык көрсөткүч менен чыгарып атат. Ушул, достор, чоң рахмат көргөнүңүздөргө. Бизди колдойбуз десеңиздер, лайк басып, комментарийге оюңуздарды жазыңыздар жана каналга катталганды унутпаңыздар. Дагы кийинки видеого чейин сак саламатта калыңыздар.